Жалал-Абад облусунда очогунда күчү 2,5 балга жеткен жер титирөө катталды. Сейсмология институтунун маалыматына караганда жер титирөө кечээ күнү саат 7:30 чамасында Жалал-Абад облусунун аймагында катталган. Жер титирөө Жалал-Абад шаарында 2 балга жана Сузак районунун чекедөө айылында 2,5 балга чейин сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Акыркы сутка ичинде республиканын аймагында 10 өрт кырсыгы катталды. Аларды өчүрүүгө 11 бөлүм жөнөтүлгөн. Бул туурасында Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Чүйдүн Сокулук районундагы дача суу аймагында 20 чарчы метр турак үй толугу менен күйүп кеткен. Адамдар жабыркаган эмес. Учурда өрттүн себептери такталууда. Ошондой эле жылытуучу меш менен мордун туура эмес түзүлгөндүгүнөн улам Москва районунун Садовое айылында короодо жанаша жайгашкан 21 чарчы метр аянттагы мончо, кампа жана гараж күйгөн. Адамдар жабыркаган эмес, учурда чыгымдын көлөмү такталууда. Ноокат районунун Зулпуев айыл аймагына караштуу 3 бай айылындагы турак үй толугу менен өрттөндү. Окуя 23 февралда саат түнкү 9:00 чамасында болгон. Өрттүн кесепетинен жыгач устундуу шифер жабылган турак үйдүн 86 чарчы метр чатыры жана үй тиричилик буюмдары күйгөн. Өрт саат 14 чамасында чектөөгө алынып, саат 10:30 толук өчүрүлгөн. Электр зымдарынын кыска туташуусу өрткө себеп болгон. Кыргызстандан бул жылы ажылык сапарга баруучу жарандарды каттоо 9 январдан тарта 31 январга чейин жүргүзүлдү. Кыргызстандын мусулмандардын башкармалыгынын маалыматы боюнча жалпысынан 7391 адам каттоодон өттү. Сауд Аравиянын ажылык боюнча министрлиги 2019 жылы Кыргызстанга 5485 орун бөлүп, 2018 жылга салыштырмалуу 85 орунга көбөйдү. Буга чейин Кыргызстандан ажыга баруучулар кие турган кийимдердин үлгүлөрү тандалган. Москва шаарындагы мигранттар үчүн көк бөрү оюну өттү. Ага Ош, Жалал-Абад, Ысык Көл, Талас облустарынын командалары катышты. Маалыматтарга караганда Москвада кыргыз диаспорасында облус райондор боюнча түзүлгөн мигрант улакчылардын 14 командасы бар. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.